Здесь, на участке, мы стараемся, чтобы люди соблюдали дистанцию социальную. Для этого на полу нарисовали вот эти красные полоски. Следим за тем, чтобы люди тесно друг к другу близко не подходили. Ну, в принципе, народу не так много. Я думаю, что дистанция соблюдается. На 9 часов уже проголосовали 24 человека. Ну, я не знаю, посещаемость, конечно, не активно люди пошли голосовать. Но я думаю, что из 18 партий, наверное, каждый лидер партии, наверное, уговорит кого-нибудь за каждую партию. Наверное, люди придут голосовать, и я думаю, что выборы состоятся. Бүгүнкү 11-июлга карата Бишкек шаардык депутаттарын шайлоо өтүп жатат. Биздин участкада азыркы мезгилге 45 адам өзүнүн добушун берип кетти. Баардык санитардык абалды сактоо менен, эпидемиялык каражаттардын баарын колдонуу менен шайлоо өтүп жатат. Шайлоочулардын катышуусу өтө активдүү деп айта албайм, себеби эртең мененден баштап мына азыркы убакытка чейин болгону 45 гана адам шайлоого келип катышып берип атат. Так, бүгүн 11-июлга карата эртең менен шайлоо участогу 7:00дөн баштап иштеп баштады, ал эми саат 8ге уже добуш берүү башталды. Кечки саат 8:00го чейин иштейбиз. 8:00дө участкалык шайлоо комиссиясы өзүнүн шайлоочулардын добушун токтотот. Андан кийин баягы эсептөөчү багыттарды аткарабыз.